Туугандар, ушул Комиссар аттын үйүрүнөн ушул тору бээ сатууга чыгып атат. Чоң Таш жайлоосунда экен. WhatsApp аркылуу келген видео, туугандар. Туз жеп аткан тору бээ, кулун ээрчиткен тору бээ сатылат дейт. Маалыматтын ээси берген боюнча сиздерге жеткирейин. Сынакы жакшы бээ дейт, кулунду жакшы берет, бирок мынау жүргөн кулун мына Комиссар көк аттан эмес, былтыры башка ат койгонбуз дейт. Баасын сурасам, келишим баада деп айтпады. Жаккан болсо, чалып көрүңүздөр: +996 776 74 74 30 номеринде. Кара Дарыялык Ороз балбандын үйүрүндө жүрөт экен, Чоң Таш жайлоосунда. Жаккан болсо, кабарлашыңыздар, туугандар. Ушул бараткан тору бээ ээсинин айтымында аябагандай сынакы жакшы, кулун берет, жоош, дагы бир топ жакшы бээси тууралуу сөздөрдү айтты. Дагы да кененирээк маалымат алам десеңиздер, номерге кайрылыңыздар. Ушул Комиссар көк ат Абай балбандын жанакы чоң көк атынын түз эле баласы дейт.